Нурлан Насиптин жаңы клиби хит болобу? Белгилүү ырчы Нурлан Насиптин «Кызытайын» деген ырга тартылган клиби жарыяланды. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Нурлан Насип YouTube каналында жаңы ыр жана жаңы клип «Супер кудалар» тасмасында саундтрек катары жазылган. «Кызытайын» деген ырга бүгүн клип даяр болуп, сиздерге сунуштап жатабыз. Ютубтан клипти көрүп, ырды угуп, өз ой пикириңизди билдирип коюңуз деп билдирди ырчы. Учурда клипти 120 миңден ашык көрүүчү көрдү. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Самара акчага тоебу дешүүдө. Ырчы Самара Каримова кышы бою саякаттап жүргөн имиш. Жакында эле Дубайга барып келди. Анан дароо келип эле кайра күйөөсү менен Египетке учуп кетти. Ошондон улам келгенден кийин дагы концерт берем деп өзүнүн жеке баракчасына жазып чыкты. Анан анын катталуучулары: «Таланттуулар деле бир жылда бир эки жолу эле концерт берет, бул кечке эле концерт берип акчага тоебу?» деп айтышууда. Ырчы эми бир жылда 10 жолу концерт коебу, акча эле керек окшойт дегендер чынбы, аны убакыт көрсөтөт. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.